Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга беш кашка кара кулун чыкты. Чум кара экен өңү. Азыр ушул кулун боюнча маалыматты беребиз. Тайдын ээсинин өзүнөн дагы алып беребиз маалыматын, туугандар. Бияка кайтарыңчы, Милике, жет элең кичине. Тайды бир ушундай коюңчу. Азыр, мына, туугандар, кайтара бериң. Султанке, ушу тайыңызга кыскача маалымат берип кетсеңиз, кандай Муну порода? Ошо Бишкектен өзүнүн үйүрүнөн, энелери менен чогуу жүргөн жеринен алганбыз. Бирөөлөр алган, алардан мен алгам да. Видеолору бар, энеси менен жүргөн видеолор. Атасы Польша. Польша ата, э? Польша айгыр коет. Сизде атасынын эмне, сүрөт, видео, бир нерселери барбы? Сүрөтү бар. Бул Польша аттын Видео. баласы экен негизи, аныктап бересиз. Аныктап берем. Мунун былтыркы акелери да бар бизде. Ушул жерде азыр өзүбүздө. Мына, туугандар, уктуңар, атасы Польша аты экен. Энеси кандай эле? Чүйдүн жылкысы, э? Энеси чүйдүн кыргыз жылкыларынан экен, туугандар. Энесинин өңү жерде бирок, э, жерде Жерде. Түстө, э? Беш кашка. Беш кашка жерде экен, туугандар. Мына, буттун тазалыгын, убак чөлмөктүн узундуктарын карагыла, буттун карагыла. Буюрса, өсө турган тай экен. Бир жетелең, Милике, дагы өйдөгө кыймыл аракетин бир көрсөтүп коелучу. Азып кетишин карагылачы, чум кара экен өңү. Ден соолугуна жооппу, буту колу тазабы, Султанке? Кол таптаза, ден соолугу. Бир айланып көрсөтүп коелу, э, буттарын деле. Мына, шишиктери жок, э, бутуна бубалары. Эми баасын айтып коюң, Султанке, эми негизги баардыгы күтүп аткан баасын айтыңыз. Баасы 90 000, кеми бар да. 90 000, кеми бар. Сурашат да. Сурашат, э? Кемин кандай кылып бересиз, жакшы эле кылып бересизби? Берем, а. Болду, туугандар, мына, кандай, границадан өткөрүп бере аласызбы? Чет жактан дагы сурагандар көп болот. Өзбекстан, өткүзүп берем. Болду, мына, коңшу өлкөлөрдөн дагы жазган сурагандарга өткөрүп берем дейт, туугандар. Ал жагын сүйлөшөбүз дейт. Султан акенин номерлерин калтырабыз. Бүгүнкү Султан акенин кулундары эки кулун чыкты негизи. Бирөө экөө эки башка ролик болду, бирок бир дончак, бир Польша аттын баласы болду. Ушундай, туугандар, номерлерине чалып кайрыла бересиңер. Бир жетелеңчи өйдөгө. Айт, жаныбар, кетти тай.